Саламатсыздарбы достор, мен атым Зарина Турганова. Кантип запордон кутулса болот, эмне үчүн организмди тазалоо керек? Мына бул сүрөттөрдү көрсөңүздөр, нормальный кишечник, ушундай таптаза кишечник болуш керек. И мына грязный кишечниктерди караңыздар, кандай деген заңдар топтолуп калган. Оорукчан адамдын ичегилери сөзсүз түрдө кир болот, соо адамдын ичегилери таптаза болот. Ушундай акыбалда биздин ичегилерибиз аябай оор акыбалда загрязнение болгондо. Биринчиден, бунун баардыгы запор деген ич катуу, бул туура эмес тамактангандан болот. Биз айрыкча көп куурулган тамак жейбиз, нан жейбиз, сууну ичпейбиз, кара чай ичебиз. Запор болгондон соң организмде аябай шлактар көбөйөт, токсиндер көбөйүп кетет. И ошондо бүт баардык организм зашлакованный болгондо кандай белги берет. Биринчиден бул тез чарчоо, хроническая усталость, баш ооруу, мигрень, иммунитет слабый болуп тез ооруй берет, аллергия, жана кожный заболевания, угри, акне, псориаз, экзема жана башка ошондой оорулар. Андан соң уже давление, буттар ооруй баштайт, жүрөк ооруй баштайт, бөйрөк оор келет. И ошентип уланып, баардык организм улана берет. Ошондуктан биринчи очередь организмди тазалаш керек. Сөзсүз түрдө тазалашыбыз керек. Кантип тазалайбыз? Мынакей мындай сок алоэ, бул барбаденси миллер деген сорттун маңызы, сыртын алып салат дагы, бир гана ичиндеги маңызын ушундай банкага коюлат. И ушул банкада тирүү жан болуп, в живом виде сохраняется, то есть 4 жылда бул ачылбаса 4 жылга чейин сакталына алат. И бунун составында өтө көп полезный компоненттер, 200дөн ашык полезный компонент, 18 витамин, 20 минерал, 12 аминокислоталар бар. Вот. И бул международный институттан мындай сертификат алган, международный институт алоэ, кошерный сертификат, бул еврейлердин сертификаты. Бир дагы компания мындай еврейский сертификаттарды сатып алган ала алган эмес, бир гана ушул компанияга берилген, себеби өтө таза, өтө табигый, натуральный. Жана мына сертификатты алсак, бунун эгерден алсак, мына банкага халал деген сертификатты, бул дүйнөлүк международный общество, мусульманское общество берилген сертификат. Мынакей сертификаттын немеси бар, кайсы продукцияга берилген, бүт баардыгы мына жерде жазылган. Буну Россияда же Кыргызстанда алган эмес, бул международный сообщество, мусульманское сообщество берген. Эмне үчүн алоэ ичебиз? Биринчиден, бул на клеточном уровне тазалайт, ичегилерибизди тазалай баштайт, бүт ошо шлактарды, токсиндерди чыгарат, работает на клеточном уровне, клеткаларды жаңыртат, өтүбүздү жакшы иштей баштайт. Анан биздин ичегибизде аябай көп картаңдар болот, пальчики деп коет. Ошол пальчиктердин ичинде көптөгөн токсиндер, шлактар, кирлер жабышып, катмарларына кирлер толуп калат. Вот ошолордон бери тазалап чыгат. Алоэ действительно өтө сонун тазалайт. Запорлордон кутула баштайсыздар. Сөзсүз түрдө алоэга кошуп, мынакей алоэнин гүлүнөн, алоэ 4 жылда гүлдөйт. Ушул гүлүнөн жана буга дагы түрлүү чөптөр кошулган. Ушундай чай, бул чайды 1,5 литр термоска демдейбиз, 1 литр же 1,5 литр термоска демдейбиз дагы. И ол чайды 5 саат, 7 саат демдеп туруш керек, чтобы ар бир чөптүн өзүнүн даамы, күчү чыгыш үчүн. Анан ошону бир күн кечке суунун ордуна ичип түгөтүшүбүз керек. 1 литр, 1,5 литр чайды. Биздин организм суудан тургандыктан ошол суубузду алмаштырып чыгат. 80% суудан турабыз. Ошол сууларыбызды алмаштырат. Лимфа системаны тазалайт, сахар давленияны нормализовать этет. Ошондой эле бул давленияны нормализовать этет. Мочегонный, тез туалетке айдайт дагы, өтө жакшы бөйрөктү жууйт, өттү тазалайт. Желчегонный бул, ошондуктан боорго дагы, ошондой эле өткө
дагы өтө сонун пайдасы бар. Анан запор болгондор ушул чайды ичип баштаганда дагы запор болбой күнүгө эртең менен жумшак уулуу заарага мындай жеңил барып баштайт да, себеби бул өтү дагы жакшы иштетет. Буну бир күн кечке ичип түгөтүш керек. Ичинде 25 пакетик. Андан сырткары мынакей тала чөп деп коет, поля зелени, жалаң өндүрүлгөн дандардан жасалган буудай, арпа, беде жана ошого окшогон сулуу бүт өндүрүлгөн дандардан жасалган. Биздин организмге өтө көп жашылча жешибиз керек. Биздин организмге требовать этилет. Тилекке каршы биз ошончо нерсени жей албайбыз, организмге жеткизе албайбыз. Ошондуктан дефицит макро микроэлементов болот. Бул неме поля зеленини ичип баштаганда бул өтө жакшы биздин кишечниктерибизди тазалайт, ашказаныбызды тазалайт, жеген тамактарыбыз тез алгылат. Ошону менен эле бирге бул дагы гемоглобинди көтөрөт, энергия берет. Эгерде каны аз болуп тез чарчай бергендерге дагы бул өтө сонун жардам берет. Кулагы шуулдай бергендерге, баш ооруп, балалуу болбогондорго да өтө жакшы сунушталат, себеби бул аябай жакшы энергия да берет, канды дагы жакшы жүгүртөт. Тез чачтары агарып кеткендерге, зрениясы начарлагандарга көптөгөн бунун пайдалык жагы өтө көп. Ошондуктан очищение организмге ушул дагы поля зеленини сөзсүз кошо ичиш керек. Андан сырткары мынакей проби. Проби деген бул ичинде пробиотик, полезные пробиотики и пребиотики. Ар бир пробиотикте, ар бир капсулада 6 вид полезный бактериялар бар. Эмне үчүн ичишибиз керек? Биздин жоон ичегибизде полезный бактериялар жашайт. Но тилекке каршы биз тез антибиотик ичип, ичибизди катырып, запор болгондуктан биз полезный бактерияларды өлтүрүп алат экенбиз дагы, и ошодон улам иммунитетибиз түшүп кетет. Мына пробиотик ичкенде бунун ичинде полезный бактериядан 6 види болот. 6 штамм деп коет. Ар бир штаммда жок дегенде 10 миллион бактериялар жашайт. Тирүү бактериялар биздин жоон ичегибизде булар тез жайгашып жана алуу менен чогуу ичкендиктен тез өнүгүп кетет, и биздин организмде жаман бактерияларды, вредный бактерияларды айдап чыгат. Ошондо тамак аш сиңирүү система оңолот. Пробиотикти ичкенде аябай жакшы иммунитетибиз көтөрүлөт, өзүбүздү жеңил сезе баштайбыз, ыраңдарыбыз тазалана баштайт, ашказаныбыз жакшы иштейт, тамак аш сиңирүү система, то есть мына немеден баштап, кызылөңгөчтөн баштап жана ашказан, өт, боор, бүт ошонун баардыгы бизде туура иштей баштайт. Ошондуктан сөзсүз түрдө запор болуп атамын, ичим катып атат, ашказаным ооруп атат, же болбосо газообразование, ичим көөүп атат, аябай өзүм оор сезип атамын, кекирип атамын, зарна болуп атамын деген жана ошого окшогон көптөгөн оорулардын баардыгына, бул жерим такашып ооруп атат, бул жерим такашып ооруп атат дегендердин баарына сөзсүз түрдө очищение кылыш керек. Мына сок алоэ менен ошо комплексный, сөзсүз түрдө комплексный ичиш керек. Ошондо гана өтө сонун мыкты результаттарды көрөсүздөр. И организмди тазалагандан кийин, мисалы запордон кутулам деп атып эле, силер дагы толтура оорулардан кутуласыздар. Баш ооруу, ашказан, лишний вес, отек, бөйрөк, ошого окшогон жана башка оорулардан дагы кутулсаңыздар болот. Саламатта калыңыздар.